Бул Дубайдан келген Файсал жана Фрар саттуу ага эненин үй бүлөсү. Алар быйыл Кыргызстанга 4-чү ирет келип, Ысык Көлдүн 40-жын жайлоосунда эс алууну тандады. 35 жаштагы Файсал Дубайда полиция кызматкери болуп эмгектенгенин айтып, бул жылы Кыргызстандагы эс алууну үй бүлөсүнө арнады. Ал 40-жын этна шаарчасынын табияты өтө жагымдуу жана керемет деп мүнөздөйт. Кыргыз жери өтө керемет. Бизге мобилдик байланыштын тартпаганы пайдалуу. Мындай жашыл шибер, шараккан суунун боюнан тек гана эс алууну тынч өткөргүбүз келет. Мисалы, Америка сыяктуу чоң-чоң мамлекеттерде эл көп, ызычуу. Бул жакта баары арзан, жергиликтүүлөр өтө кичипейил болушат. Мага башка мамлекетке барып эс алууну сунуштаса, мен кайра эле кыргыз жергесине келе бермекмин. Бул мамлекет менин жүрөгүмө жакын. Балдарыма да тоо койнунда эс алуу жагат. Араб Эмиратынан келген ага ининин балдары жана жубайлары да шараккан сууну бойлоп табигат койнунан да даам татышты. Алар бул сапар кыргыз элинин каада салт, үрп адаты сыяктуу баалуулуктар менен таанышып, тим болбостон өздөрүнүн тилинде маданиятын тартуулап, 10 жашар Арис ырдап ата энесинин көңүлүн көтөрдү. Ошондой эле Арабиядан келген дагы бир жаш жубайлар балайын Кыргызстандан өткөрүүнү чечкен. 32 жашар үй бүлө кожоюну Надир Абдулла мурда 40-жын жайлоосуна достору менен келип, бул жылы жубайын ээрчитип келген. Алар 8 күндөн бери жаандын жаашын күтүп жатышат. Бул күндөр аралыгында алар тейлөө шарттарынын деңгээлин көрүп, көңүлүнө жакпаган кемчиликтерди баса белгиледи. Мен 40-жын жайлоосуна мурда досторум менен келген болсом, бул сапар келинчегимди алып келдим. Жайлоодо баардыгы жакшы. Ойдогудай бир гана дааратканага кирүүдөн коркобуз. Абалы өтө начар экен. Эгер жасап жакшылап койсо, баары сонун болгудай. Чындыгында туристтер айткан нааразычылыктарды котормочу болуп эмгектенген кыргыз жарандары да четке кагышпайт. Анткени табигый кол тийбеген жаратылыш кооз болгону менен инфратүзүмдүк шарттар дүйнөлүк стандарттарга жетпей жатат. Эгер алдыңкы 5 жыл ичинде дааратканага жол маселеси жөнгө салынбаса, бир дагы турист келбей коюусу ыктымал, деди 2 жылдан бери арабтарга тейлөө көргөзүп келген Имамидин Өмүрзак уулу. Жаратылыштын баарын эми мактап кетет, ушу биздин туалеттен башкасынчы. Туалетиңер аябай начар деп баары жаман дейт. Баягы же ичинде бир баягындай нерселеричи. Анан ошол жагы, анан кызмат бир аз слабый дейт, калган бүт жакшы болушат. Мамилелери тейлөө. Баягы келгенде бизде мисалы бир жака киргизип коет да болду кетип калат. Мисалы баягы бирдемеге муктажыңар барбы, кээ бир переводчик барды да жаткызып туруп эле алды да кетип калат ушундай. Анан өздөрү бирдемени сурай албай калышат же түшүнбөйт. Жакшы болушат биздин шаарда аябай. Особенно Суусамырды, 40-жын, анан 7-8-дө Көк Жайыкты ошол жактарга көбүнчө алып барабыз. Деген менен 40-жын жайлоосунда чет элдиктерди тосуп жаткан жеке ишкер жеңил конструкциядагы 60 орунду турак жай тургузуп, жуунуучу жай менен даараткананы эске алгандарын айтышат. Этна шаарчадан жерди 7 жылга ижарага калган Бакыт Ордобаев азыркы күндө болгону мобилдик байланыш каражаттары гана жетишсиз экенин айтты. Бирге бир эле эмес жетпейтиби? Эмес, связь керек да. Ошо келген эмелер, арабтар основном азыр туризм көбүнчө арабтар келет, арабтар ар кайсы жерден немистер көп келет. Анан ошолорго көбүнчө связь керек. Связь болсо жакшы болот. Ал эми каалоочулар үчүн 3 мал тамак аш, жаңгак союлган мал этинен даярдалган даам татымалдар жана жылкынын сүтү да камтылган. Анткени этна шаарча бир гана чет элдиктерди тозууга ылайык келбестен, жергиликтүү жашоочуларды да ден соолугун чыңдоочу жай катары иштейт. Бияка элдерге 1.5 киргизебиз, 3 мал тамагы, 5 мал сүтү. Мындай аракеттер канчалык аткарылбасын, туристтердин сын пикирине көңүл бурулуусу зарыл. Бул боюнча Темир айыл аймагынын башчысы Бакыт Байгазаков ички инфраструктура маселелери жакынкы жылдары чечилерин кабарлайт. Себеби 40-жын жайлоосу аркылуу айыл өкмөттүн бюджетине да каражат түшкөн соң, андагы ишкерлерге да тийиштүү шарттар түзүлүшү керек. Инфраструктура жактарын өнүктүрүш керек болот. Ушул эң биринчи маселе, ушул арабтар айтып атат. Туалет жагы өтө оор экен деп, туалет жагы, анан телефондорго связь жок. Ушу Мегаком, Билайн, Ошка дегендерди, ошолорду коюп берсе жакшы болот эле. Ошо өзгөчө араб элинин кызыктар болгону бул жайлоодогу түздүк жер, ит агытып куш салууга да ылайык келет. Кундуз Сырдыбаева, Ысык Көл, Азаттык.